Кирбей эле койду. Кирбей эле биз өзүбүз адам катары, депутат катары, могу кырдаалга жооп берген адам катары бир жолу адамдай болуп чечим чыгарып бербейби? Бир жолу. Мен сурамычта могу урматтуу депутаттардан. Болбосо мен ошол жыйынга келбей эле койдум. Ал шоуга, спектакльге катышпайм. Мен жанагы единственный комментарий: лидер фракцияларды айтып атасызбы, лидер партияларды? Мирлан Бакировду айтып атам, уккуңуз келип атабы? Мирлан Бакиров мекен ынтымагы менен барып, акмакчылыкты кылып, сатып алуу кылып, могу эл көчөгө чыгып, өлүп, жарадар болуп, бүт экономика талканан чыгып туруп, уялбай туруш керек. Эртең дагы акмактар келет берки. Аттарын айтып берейинби? Жээнбеков келет, Төрөбай Кудукаров келет. Дагы айтайынбы? Билесиз баары. Анан ошо акмактар отуруп туруп, анан кийин чечет экен. Анан баягы чечим кабыл алабыз кайта. Баягы чечим кабыл алабыз. Соодаланган чечим. Соода болду да кечээ. Мен силерди нормально калтырабыз биз, а силер ушул чечимди кабыл алып бериңер. Анан ошолор келди. Правильно. Эл билип атпайбы? Эл мен жерде азыр. Туп-туура. Мен чекеш менен 3 күн эмес сүйлөшөм. Туп-туура. Мен фракция менен 3 күн эмес көрүшө элем. Элдин айтканын айтып атам келип. Ишенмеңиз да болуш. Ушул состояние га алып келди мамлекетти ошолорчу. Акмакчылык состояние га бизди 10 жыл, 20 жыл артка ыргытты мамлекетти. Эми алар сессияга келет эртең жайдаңдапчы. Отурбек байке. Анан ошолор баягы итибай акмак чечимди кабыл алып берет. Мына ушундай. Мутай Алексеевич, мы же вам изложили свою позицию. Садыбай, Саке, отур, отур, отур. Садыбай, кворум керек бизге, отуруп туруңуз, байке. Не уходи, Закир. Кворум керек. Хочешь, хочешь, Закир. Садыбай, депутаттар кандай болуп айтпайсыз? Жок, Садыр. Бердим. Давайте закроем. По каким позициям мы расходимся? Дайте курить. Да. Очень важный вопрос. У них какой-то, да, нам тоже. Минуточку внимания, а. Давайте мы в наших условиях. Биз азыр депутаттар чогулдуп и сүйлөшүп атабыз жанакы Давайте как конклав замуруем дверь, президент пока не изберем Жээнбековго папу. импичмент боюнча жарыялоо боюнча депутаттар кворумга келгиле десек, мына келген депутаттардын саны, калгандары келбей жатышат. То есть Жээнбековду калсын деген депутаттар келбей жатышат деп мен түшүнөм да. Нет, они хотят переговоры. И они попросили 2 дня дать. Нет, это долго. Нет, сейчас вот так надо. Можно, да, я минуточку? Можно, если? Нет, уважаемые коллеги, можно минуточку? Да, я понимаю, нужно время. Время не терпит. А им нужно время. Без бардак, чтобы людей побольше собрать, молодчиков собрать. Вот уже приходили два депутата сюда. Омурбек Бакиров и Мамытов Талант. Уехали, они приехали с ребятами здесь, выпившие это, и ходят, каждому говорит: «Эй, вы, депутаты, если не подпишете, эл менен жүрөбүз. Мы с людьми, вот вы что делаете? Вот, пожалуйста, вам домой, — говорит, — придут ночью». За кого? Заставят, говорит, подписывать. За кого? За Садыра. За Садыра Джапарова. Они заставляют за Садыра Джапара подписать. Насильно. Кого не знаю, говорят так. Просто я вам хочу сказать, время Это же бандиты. нет, Мухтар Юсупович. Сегодня, завтра, когда, ну, это все. Омурбек Бакиров, он Кошелек на первый. Прессу не пригласили, то пусть хотя бы люди знают, что происходит. Мен балдарды жиберем. Мен алып. Андай болсо Азаттыкты чакырып эле. Жок, мен бир суроо берет элем, кечирип коелу. А, этот, Мыктыбек Юсупович, Мыктыбек Юсупович, менде мындай суроо. Это правда, что у вас на руках доверенность от Жээнбекова Асылбек Шариповича, от Зулпукарова Туребай Закировича и от Искендера Матраимова доверенность на то, чтобы Садыра Джапарова избрать премьером? Это правда? У вас, значит, есть доверенность от вот этих трех людей на Садыра Джапарова. То есть они согласились, да? Вчера, да? Нет, они есть, они как депутаты же. Давайте мы вот так. Но на импичмент президенту, значит, они не согласны, а Садыр Джапару они подписали, приехали, подписали, да? Нет, ну я же не могу им говорить вообще: «Не давайте». Они же депутаты же. Как я могу? Спрашивать. Не, я сказал, да, они есть. Они есть. Тоже не бар? Да, вот очень аябай кызыктуу ситуация болуп атат бул жерде. Эмнеге мен Садыр Жапаровго каршы болуп атам? Бакиевчил дегениме угушпайт да. Бул бир жагы. Анан криминалдык топтор менен азыр түнчүдө мародерство жасаган ошолор бизнестерди барып коркутуп атыптыр. Депутаттар мына айтып атат, бизге келип коркутуп атыптыр ошонун аты менен. Бул бир. А бирок дагы бир нерсе эл деп коюп, мына азыр спикер, биз шайланган бияктан жаңы Дастан Бекешев кетип, шайланган Дастан Артисбекович төрагалыктан кетип, азыр временно Мыктыбек Юсуповичти төрага кылып, парламентке шайланып, ошол кворум менен өтүп, бүгүнкү күндө. Пожалуйста, мы не зря вот биз санбаевчылар өзүбүз сүйлөшүп аткан жокпуз. Бүгүнкү күндө Мыктыбек Юсупович Абдылдаев азыр айтты, Садыр Жапаровдун кандидатурасын премьерликке чыгарыш үчүн Асылбек Шарипович Жээнбеков кол коюп бериптир, Төрөбай Закирович Зулпукаров кол коюп бериптир, анан Искендер Матраимов кол коюп бериптир, бирок импичментке кол койгон жок. Так что бул жерден абдан кызык ситуация болуп атат. И мен, урматтуу туугандар, айтып кетет элем, Садыр Жапаров, значит, деген ошондой сүйлөшүүлөр болуп атат, значит, алага гарантия берип атат: эгер мага мени шайлап берсеңер премьерликке, анда мен, может быть, какие то Жээнбековго жанакындай гарантияларды берем деп атат. Бул абдан туура эмес. Заявляю, эртең Таластан 5000 кишини алып келем, коюп коем. Мен дагы мени барып туруп, башка бир бандиттер мени келип коркутуп, таяк менен мен добушумду сатканча, атышып өлгөнүм жакшы. Ошо менчи, мен добушумду саткан эмесмин эч убакта намысымды. Келип туруп, бирөөлөр мени таяк менен коркутат экен, сен буга голос бересиң, болбосо мен сабайм деп. Келет, бизде да эл бар арабыздачы. Акмак, акмакчылык да бул. Депутатты, эл сыйлаган депутатты келип алып туруп, дубинка менен буга добуш бересиң деп, баарын чөгөлөтүп сыйлабайбы өзүбүздү. Бизди коргоп берсин күч түзүмдөрү, элдик кошун. Керек болсо, Таласка баралы, Нарынга баралы, депутаттар ошол жактан барып чыгаралы. Эки. Болбойт да бул акмакчылык. Келип бандиттер сени корчоп алат экен, анан дубинкасы менен турат экен. Келип, депутаттар кетилет. Алып туруп, азыр депутаттарды ошентип мына коркутуп атышыптыр: Садыр Жапаровго кол койгула, кол койбосоңор, ну, таарынбагыла деп күчкө салып. Бул туура эмес. Эмнеге ушундай чыгарып атышат? Эмнеге Садыр Жапаров эме, жанакы ОПГ деп айткан, значит, ошол шайлан криминалдык топтор менен коркутат деп мына азыр Садык Шерниязов айтты. Бул туура эмес, андай болбойт, бул нерселер болбош керек. Дело не в этом. Кто Бул жерде түзмө түз байланыш болуп атат. Садыр Жапаров премьерликке болгону 2 айлык, шайлоого чейин 2 айлык премьерликке эмне мынча жанталашып атат десем, значит, бул Жээнбековдордун импичментин, Жээнбековдордун сактап калыш үчүн, жанакындай аман эсен биякта чыга эметип кетиш үчүн, значит, ошого мен гарантия берем деп. Ошондуктан Асылбек Жээнбековдун, Искендер Матраимовдун, анан жанакы үчүнчүсү Төрөбай Зулпукаровдун, үчөөсүнүн колун коюп, үчөө доверенность таштаптыр. А бирок импичментте ушул үч байкелер импичментке, президенттикке болбой жатышат. Тээ жакта кан төгүлдү, бир жаш бала каза болду. Ошол өлүп калган баланын Бир кишини азыр туугандары чыгып алып, аябай ачууланып атышат. Контролдоп, милицияны башкарып, элди тынчытып, ол жерде эми жайгарып кетиш керек да. Сейчас идет на русском, просят сказать, сейчас происходит такая ситуация, что Садыр Джапаров, который сам себя выдвинул премьер-министр, оказывается, лидер фракции Мекеним Кыргызстан, лидер и потом еще с этой же партии, Матраимовской партии, кандидатом был Талант Мамытов, они, оказывается, приходят к депутатам, угрожают. Ошол жерде 2000 киши турат кылкылдап. Сунуш ситуациядан чыгарып, болбосо тополоң болот, тополоң болот. Бирок эч депутаттар, силер немени, Жээнбековдорду коргоп, мамлекеттин калып барасыңар деп айтып коюш керек да. Урматтуу Радаим, сиз деген Жээнбековдордун бийлигин каждый на час, который продлеваете, там идут противостояния. Почему не хотят депутаты прийти? У меня тоже вот, если что, есть жанагы лидер. Урушпагыла, урушпагыла. А эмнеден коркуп атасыңар? Эмнеден коркуп атасыңар? Кетсин, көрсүн. Депутаттар ушинтип Урушпагыла. Чакырды, угалы деп, суроо берели деп. Азыр эки депутат жазсын, катар менен жазып сүйлөшпөйлү. Сунуштар айтып. Мирлан Канатбекович Асамалович. Можно, да, по одному? Давайте, я уважаю. Ну, пускай первый. Мирлан, до свидания. Кетип калбай, кол коюп койсуң, э, 3 мүнөткө кол коюп. Эльвира, неправильно делаешь. Народный координационный совет ушундай. Тогда выйти надо, если так делать. Мындай да. Давайте. Эльвира, не